Колонкалар ошондой, Made in China, китайский колонкалар. Садыр Нургожоевич, Камчыбек Кыдыршаев, сиздерди билбестигиңерди, түшүнбөстүгүңөрдү пайдаланып туруп, оригинал алдык деп акчаны жеп атат, алдап туруп акчаны жеп атат. Мына 40 регионго алынган аппарат Германиядан доставка менен, тим эле фирмадан өзүнөн келди деп атпайбы, 100% жалган. Кыргызстандагы эле бир магазиндерден алып койгон, Made in China. Пульту дагы Made in China, Кыргызстанда сатылган китайский варианттар. Сиздер ушуну көзөмөлдөбөй жатасыздар. Айтчу нерсе толтура, азырынча ушуну айтып туруп. Мына колонкалар деген стойкалар жок. Стойканын орду турат, бирок стойкалар жок. Бул мынтип коюлбаш керек, по идее. Ама Made in China деп коюлган. Анан оригинал Германиядан алып келдик дешет. Пульту да жеп жеңил экен. Бул пульт деген абдан оор болот негизичи, жеп жеңил экен, жеп жеңил. Пульт деген оор болот. Мына бул да китайский вариант. Мына жазууну көрдүңөрбү, мына жазуу. Бек Серкебаев деген колдонуучу жазып жатат: «Тоң аймагына алынган аппаратураны 9-майда көрдүм, чоң күмөн жаралууда», — дейт. Кайсыл тендер менен алынган, кылдат текшерүү керек. Кыскасы, Тоң районуна алынган аппаратураларга Нурбек мырза мындай нааразы сыяктуу пикирлерин жазыптыр. Комментарийди мен сиздин толук жеке коржунуңузга берем, ушул тууралуу кыскача айтып койсоңуз. Биз былтыр ар бир районго, 40 районго жана башка биздин мекемелерге үн күчөткүч аппаратураны алып бердик. Бул Германиядан алынып келинди. Бул эң сапаттуу, мындайча айтканда, ошол микрофондору менен, үн чыгаруучу эмеси менен, атайын ал көчөгө эмес, атайын маданият үйүнүн ичине деп биз бергенбиз. Аны негизи көчөлөргө алып чыкпаш керек. Ал Динакорд деген дүйнөлүк бренд болгон фирма муну биздин маданият сервис аркылуу түздөн түз, мындайча айтканда, түзүп, ошо договор түзүп, ошол жактан алып келинген. Китайский вариант менен баары. 1 200 000 болбойт бул, ашып кетсе 500 000. Оригиналдын баасы 600 000 эсептеп чыксак. Мына көрдүңүздөр, стойкасы жок колонкалар турат. Динакорд жана китайский жазуусун көрдүңүздөр. Мен өзүм көтөрүп көрдүм, жеп жеңил экен. Негизи Динакорд колонка, пульт жанагы, ал абдан оор болот, өтө өлгүдөй оор болот да, а бул жеп жеңил экен. Бүгүн 31-август 2024-жылы, Эгемен күнүнө карата концерт. Биздин Бөкөнбаев музыкалык мектебинин окуучулары ушундай акимчиликтин астында, Күнчыгыш айыл өкмөтү ошолорго кызмат кылып, Бөкөнбай айылына кызмат кылып, ушинтип концертке катышуудабыз, буюрса.